بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман туугандар, Аллах субханала ва таалага шүгүрлөрүбүз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, баардыгыңыздардын жума күнүндө кылган дубаларыңыздарды Аллах субханала ва таала кабыл кылган болсун. Абу Дар радыяллаху анху пайгамбарыбыздан Алла Тааланын сөзүн пайгамбарыбыз ушундай баяндаганын бизге кабарлайт. Аллах субханала ва таала: «Я ибади, иннакум тухтиуна бил-лайли ван-нахар, ва ана агфиру зунуба ва ла убали, фастагфируни агфир лакум». О менин пенделерим, силер түнү дагы, күндүз дагы каталашасыңар, күнөө иштерди кыласыңар. Мен болсом баардык күнөөлөрдү кечиремин, ага көңүл бурбаймын. Силер дайыма менден истигфар кылып, күнөөлөрүңөргө кечирим сурагыла, мен силерди кечирейин деп Аллах субханала ва таала кайрылат. Урматтуу бир туугандар, бул дүйнөгө жаралдык. Бул дүйнө кандай дүйнө? Аллах субханала ва таала ушу сыноо үчүн жаратты. Бул дүйнөнүн акыйкатын эгер билгибиз келсе, акыйкаты ушундай: момундар үчүн ыйман деген ушундай баалуу нерсе. Бир туугандар, бул дүйнөдө бир аз ысыгыраак чай ичейин, ысыгыраак тамак ичейин десе, адамдар канча убараланып иштеш керек. Эми түбөлүктүү жаннатка киргенде жаннатты ушундай сүрөттөшөт. Биринчи жаннаттын оозуна киргенде ошол жердеги гүлдөргө таң калып туруп, адам 200 жыл өзүнүн акылын жоготуп коет дейт, ошо бир гүлгө таң калып. Бир туугандар, жаннаттын ушундай улуу түбөлүктүү жаннатты кимдер үчүн жараткан? Жүрөгүндө ыйманы барлар үчүн жараткан. Муну жакшылап түшүнөлү. Болбогон, арзыбаган 50-60 жылдык өмүр көз ачып жумганчалык өтүп кете турган өмүргө алдатпайлы, бир туугандар. Бир жаш бала кичики бир чоң нерсеге үмүт кылып ыйлап атса, колуна бир конфет карматып, колуна бир оюнчук карматсаң, ошого алаксып калган сыяктуу болбой, бир туугандар, биздин максатыбыз, биздин ниетибиз, биздин ушу жүрөгүбүздөгү болгон ыйманыбыз жаннатты эңсеп атабы, Алла Тааланын ыраазылыгын эңсеп атабы? Болбогон оюнчукка алданган сыяктуу алданбайлы. Баардыгыбыз өзүбүздү тарбиялайлы. Бул дүйнө кандай? Бул дүйнөнүн акыйкаты жаннаттын акысын төлөгөнү келгенбиз, бир туугандар. Ушуну унутпайлы. Момундар ушул жерде жаннатка ылайык болуп, Алланын ыраазылыгын табам деп келгенбиз. Эң биринчи максатың эмне? Биздин ар бирибиз ар кандай нерсени максат кылып алганбыз. Кээ бирөөбүз ушундай бийик үйлөрдү салам деп максат кылып алабыз. Кээ бирөөбүз байыйын деп максат кылып алабыз. Кээ бирөөбүз чемпион болом деп, ошо негизги максатым ушу деп алабыз. Бирок булар жашоодогу биздин Алла Тааланын ыраазылыгына алып бара турган жолдо жардамчы боло турган гана жөнөкөй максаттар болушу керек. Биздин эң негизги максатыбыз, эң негизги жете турган чекитибиз, эң негизги жете турган точкабыз бул эмне? Алла Тааланын ыраазылыгы. Баардыгыбыз жүрөгүбүздөн жума күнү отурабызбы? Эй Аллахым, бул дүйнөгө жараттың, көз бердиң, кулак бердиң, акыл бердиң, кол бердиң, бут бердиң, ушул дүйнөдө жашап атам, ыйман бердиң. Кудайым, мени негизги максатыман ажыратпа деп Алла Тааладан сураналы. Максатты таппай калган эң чоң бактысыздык. Бул дүйнөгө келет экенбиз, Аллах субханала ва таала бизди дайыма күтөт экен, көрдүңүздөр. Хадиси кудусийде: «Силер түнү дагы, күндүз дагы күнөө кыласыңар. Мен болсо күнөөлөрдүн баардыгын кечире турган затмын. Силер менден истигфар кылгыла, менден жалынып жалбарып күнөөңөрдүн кечирилишин сурагыла, мен кечирейин дейт Алла Таала. Алла Таала түнү да кечиргенге даяр, күндүзү да кечиргенге даяр. Аллах Субханала Таала Курани Каримде: «وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ». Курандын аяттарына баарыбыз ыйман келтирген ыймандууларбыз. Аллах Субханала Таала: Алла Таала бир коомду азаптабайт. Эй, Мухаммад, сен ал коомдун арасында, сен жүргөн коомду азаптабайт дейт. Пайгамбарыбыз биздин коомубуздун арасында жүрүп атабы? Пайгамбарыбыз жүрүп атат дегенди кандай түшүнөбүз? Пайгамбарыбыздын сүннөтү биздин жашообузда жашалып атабы? Үйгө барсак, биздин холодильниктерибизде пайгамбар көрсөткөндөй адал тамактар турабы? Биз сүйлөп атканда пайгамбар көрсөткөндөй акыйкатты сүйлөп атабызбы? Биз адамдар менен мамиле кылганда пайгамбар көрсөткөндөй мамиле кыла алып атабызбы? Биз ата энебизге мамиле кылганда пайгамбар көрсөткөндөй кыла алып атабызбы? Пайгамбардын сүннөтү биз менен жашап жүрөбү? Бир көңүл буралы. Эгер бул дүнүйөдө азыр 8 миллиарддын тегерегинде адам жашайт экен. Ар биринен сурасаң, мен эч ким, эч бир адам азапка калгысы келбейт. Бул дүнүйөдө бир көтөрө албаган, ыйлаган, кан жуткан ушундай бир кыйынчылыкты эч ким көргүсү келбейт. Эч ким азап тарткысы келбейт адам. Адамдын баардыгы жыргалчылык каалайбыз. Адамдын баардыгы бактылуулук каалайбыз. Адамдын баары үйлөрүбүздө балдарыбыз бактылуу болушун каалайбыз. Өзүбүз денибиз сак болушун каалайбыз. Өзүбүздүн курсагыбыз ток болушун каалайбыз. Кайгы кападан, кыжаалатчылыктан ушу кой карышкырдан качкандай качабыз. Бирок, бир туугандар, мунун жолу кандай экен? Алланын азабына калбайын, бул дүнүйөдө биз көтөрө албаган сыноолорго калбайын десек, сүннөттөрдү тирилтели, бир туугандар. Пайгамбарыбыздын сүннөт кылып кеткен нерселерин жашоолорубузда жашайлы. Аллах Куранда: көрдүңөр, силер бир коом, сен арасында жашаган, сен арасында болгон коомду мен азаптабайм дейт экен. Келгиле, эгер азап көрбөйлү, бул дүнүйөдө арман көз жаш агызбайлы, кор болуп, зар болуп ар кимдин көзүн карабайлы, бул ушундай күндү көрмөк деген табага калбайлы дей турган болсок, бир туугандар, пайгамбардын сүннөтүн тирилтели. Басканыбыз сүннөткө ылайык болсун, сүйлөгөнүбүз сүннөткө ылайык болсун, алыш беришибиз сүннөткө ылайык болсун, балдарыбызга тарбия сүннөткө ылайык болсун, уктаганыбыз, турганыбыз, жегенибиз, ичкенибиз сүннөт болсун. Жашоолорубузда сүннөт, канча сүннөттү аткарып алып атам, канчаны аткара албай калып атам? Отурганымда, турганымда сүннөткө каршы келген нерсени кылып атамбы же менин жашоомдо сүннөт барбы деп өзүбүздү өзүбүз бир текшерип көрөлүчү. Адамдардын арасында сулуу көрүнүп коюш оңой. Ушинтип кебетени сулуулап келип алабыз. Адамдардын арасында бизден мулайым адам жоктой ушинтип көрүнүп коюш ал ар кимдин колунан келет. Бирок өзүңчө калып көрдүңбү? Такыбалыгыңды текшерсең дейт, өзүнчө бир комнатага калып көр. Ошол жерде чындап Алла Тааладан корккон болсоң, ошол жерде «Э, Аллах мени көрүп турат» деп зикир кылган болсоң, ошол жерде истигфар кылган болсоң, ошол жерде жатканда да Алладан уялып, сүннөт менен жаткан болсоң, демек, жүрөгүмдө такыбалык бар экен деп бил деген. Адамдардын арасында сүрөттү кооздоп коюш, кебетени кооздоп коюш, ар бирибиз ошого аракет кылып атабыз. Адам көрсүн деп жашап калып атабыз. Бир туугандар, сүннөт биздин жеке жашообузда да барбы? Үй бүлөбүздө да барбы? Көчөгө чыкканда да сүннөтпү? Пайгамбарды канчалык сүйөбүз? Ушул нерселерди бир жашообузда текшерип коелу. Алла Таала, иншалла, эгер сүннөткө бекем боло турган болсок, бизди азаптабайт. Эки аяттын уландысында: «وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ». Алла Таала ушундай коомду да азапка салбайт. Кандай коом? Дайыма истигфар кылган коом. Дайыма «Аллах, мени кечир, мен пендеңмин, напсиме алдырат экенмин, өйдө төмөн ушундай алым жок экен». Кээ бир учурларда күнөө кылат экенмин. Кудайым, алсыз кылып жаратыпсың, сен кечирүүчүлөрдүн кечирүүчүсүсүң, сен улуулардын улуусусуң, Алла Таалам, мени кечир деп, Аллага дайыма истигфар кылган адамды Алла Таала азапка салбайт. Азапка өзүбүз барып түшөт экенбиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен ал да, пайгамбарыбыз да атадан, энеден төрөлгөн, бизге окшоп базарларга барып соода кылган, бизге окшоп бир ага бир муштум тие турган болсо, анын денеси ооруган, бир жердесе анын да денеси канаган, бизден айырмасы жок киши, адамдан төрөлгөн. Бирок пайгамбар менен жөнөкөй адамдын кандай айырмасы бар дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде ушундай дейт: бир адам от жагып, мээримдүү адам от жагып алат түн ичинде, билесиңер. Анан отко келип туруп, чымын чиркейлер отко кирет. Бирок ошо чымын чиркейлер кире баштаганда, мээримдүү адам ошо чымын чиркей ушу отко кирип кетпесин деп, ошо чымын чиркейлерди коргоп, кирбегиле деп тосуп аткан адам сыяктуумун, а силер болсо тосконуна карабай отко кирген сыяктуусуңар дейт. Бир тууган, пайгамбар менен жөнөкөй адамдын айырмасы ошондой. Пайгамбарыбыз биздин энебизден да биз үчүн мээримдүү болгон, бизди ата энебиз ойлогондон дагы бетерирээк, андан да көбүрөөк ойлонгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бир туугандар, дайыма пайгамбардын жолу менен бололу, дайыма истигфар келтирели, Алла Таалага жакындайлы. Алла Субханала Таала хадиси кудусийде: «Ва жалали», менин улуулугума касам дейт. Алла Таала өзүнүн улуулугуна касам кылып туруп, карганып туруп айтат: «Ин атани лайлан кабилту». Эй кулум, сен эгер түн ичинде күнөөлөрүңө истигфар кылып, түн ичинде өкүнүп, мага жалбарып келсең, мен сени кабыл кылдым. Күндүз сен жалынып, жалбарып келсең, мен кабыл кыламын. Менин пендем мага бир карыш, мына ушу шибр деп ушуну айтат, бир карыш мага жакындаса, мен ага бир чыканак, ушундай бир чыканак жакындайм. Эгер менин пендем мага бир чыканак жакындаса, мен бир кулаш жакындаймын. Эгер пендем мага басып келсе, мени көздөй, менин рахматымды көздөй, менин мээримимди көздөй басып келсе, мен ага чуркап барамын. Эгер менден истигфар кылып, менден күнөөлөрүн кечирилишин сураса, мен аны кечиремин. Эгер мени мүдүрүлүп калбайын деп, менден жардам сураган болсо, мен ага жардам беремин. Мага тооба кылса, мен тообасын кабыл кыламын. Ман акбала алейхи талаккайтуху мин баид. Мага бир пендем мени көздөй жүздөнсө, мен алыстан аны кабыл кыламын. Бир пендеси Алла Тааланы көздөй жүздөнүп, жүрөгүм мындан кийинки жашоомду мен Кудай деп жашайын, ибадат менен жашайын деп, жүрөгүнөн ниет кылып, Алла Тааланы көздөй жүздөнө турган болсо, мен аны алыстан тосуп аламын. Менден ким жүз бура турган болсо, мен аны жакындан кайра чакырамын. Эгер менин ыраазычылыгым деп бир арам нерсени таштаган болсо, Алла Таала ушундан ыраазы болбойт экен деп, арам нерсени, арам амалды мен үчүн таштай турган болсо, мен ага көбөйтүп, эсепсиз кылып беремин. Эгер менин күчүмө, менин кудуретиме, менин кубатыма таянып иш кыла турган болсо, мен ага темирди дагы жумшартып беремин. Эгер менин каалаганымды менин пендем каалай турган болсо, мен анын каалаганын мен дагы каалаймын. Ахлу зикри ахлу маваддати. Мени эстеген, дайыма зикир кылган менин сүйүктүүм болот. Ахлу шукри ахлу зиядати. Мага шүкүр кылган пендеме мен ырыскыларын, өмүрлөрүн, баардык ныйматтарды көбөйтүп беремин. Ахлу маъсияти ла уканнитухум мин рахмати. Мага күнөө кылган пендемди мен эч убакытта өзүмдүн мээримимен үмүтсүз калтырбаймын. Ин табу фа ана хабибухум. Мага тооба кылгандардын мен сүйүктүүсү боломун. Фа ин лам ятубу фа ана табибухум. Эгер мага тооба кылбаган болсо, мен алардын дарыгери боломун. Абталихим бимасаибин лиутаххирахум мин аз-зунуби вал маайиб. Аларды ушундай бир кыйынчылыктар менен, сыноолор менен сынаймын, күнөөлөрүн жууш үчүн, айыптарынан тазартыш үчүн. Ал хасанату инди би ашарати амсалиха. Эгер пендем бир сооптуу иш кылса, мен аны 10 эсе көбөйтөмүн, андан дагы көбүрөөк көбөйтөмүн. Вассайяту бимислиха ва аъфу. Эгер бир күнөө иш кылса, бир эле күнөө деп жазамын же болбосо кечирип жиберемин. Ва ана арафу би абди мин уммин би валадиха. Бир эне баласына кандай мээримдүү болгон болсо, менин кулума болгон мээримим андан да артык дейт Алла Таала. Урматтуу бир тууган, Алла Тааланын хадиси кудусийин угуп атабыз. Баардыгыбызды Алла Таала күтөт экен. Кайсы пендем качан мага тооба кылат, кайсы пендем качан менден истигфар сурайт, кайсы пендем менден ырыскы сурайт, кайсы пендем менден бактылуулук сурайт деп күтөт экен. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, Аллах субханала таала архамур рахимин, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү. Урматтуу бир тууган, Аллах ушундай мээримдүү. Эне баласына, эненин баласына болгон мээримине, мээримден Алла Тааланын мээрими канча бир эсе чоң. Баарыбызды эне баласына эч убакытта жамандык каалабайт, түшүнүп алалы. Эне баласы үчүн жүрөгүн суруп бергенге даяр, эне баласы үчүн денесин кесип бергенге даяр. Аталар, мына баарыңар атасыңар, бул жерде аталарыбыз отурат. Атасы баласы үчүн эмнени гана кылбай атат, көрдүңүздөр. Балам көрбөсүн, балам ушул нерсени, ушул жаман нерсени баламдын мурду жыттабасын деп туруп, аталар күнү түнү ушинтип туруп, ысыкка күйүп, суукка тоңуп, көчөлөрдө жүрүп атат. Бирок Алла Тааланын мээрими ата эненин мээриминен да артык экенин унутпайлы. Баардыгыбыз Аллага кайталы, бир туугандар, үмүтсүз болбойлу. Биз күнөөдө жүргөндөрдү дагы Аллах субханала таала менин рахматыман, менин мээримимен үмүтсүз болбосун, мен үмүтсүз калтырбаймын, мен ага дагы мээрим төгөмүн дейт. Бул дүйнөдө, бир туугандар, көптөгөн проблемалар бар. Алла Таала проблемалардан сактасын. Бирок проблеманын жамандын жаманы да болот, жакшы нерсе бар, жакшынын жакшысы да болот. Бирок проблеманын да эң жаман чечилбей турган проблема кайсы десе, бул дүйнөдө эмнеге жаралганыбыздын сырын билбей калуу. Баардыгыбыз, канчалаган адамдар жашайт дүйнөдө, аз эле пайыз адам өзүнүн жаралган сырын билет экен. Алла Таала мени эмне үчүн жараткан, бул дүйнөгө эмне үчүн келгенмин? Ушундай эле дүйнөбү? Чоңоесуң, бир аз жигит болосуң, анан проблемага түшөсүң, анан 40-50гө чыгасың, ооруга түшөсүң, 60ка чыгасың, ар кимдин көзүн карайсың, 70ке чыгасың, ар кимге кошомат кыласың, 80ге чыгасың, топурактын астына калып калыш үчүн жаралганмынбы? Жо, мындай болбосо керек. Мени жараткан жаратуучу бар, Аллах бар, Аллах мээримдүү деп жашоосунун сырын билген эң бактылуулук. А бактысыздык кайсы десе, бул дүйнөдө келген жашоосунун сырын билбей калган, секретин билбей калган. Алла Таала жаратып туруп, кээ бир нерселерди сыр кылып койгон, бир туугандар, ошо сырды билбей калган эң бактысыздык. Келиңиздер, мечитке көбүрөөк кадам таштайлы, аалымдарыбыздын сөзүн көбүрөөк угалы, сүннөткө көбүрөөк жакын бололу, Алла Таалага көбүрөөк ибадат кылалы, Алланын казынасынан көп сурайлы. Түндөлөрү уйкулардан, ысык уйкуларды таштап, Алла Таалага жалынып жалбарып, «Кудайым, ак жолуңан адаштырба, Аллахым, күнөөлөрдү кечир» деп Алла Тааланын эшигин такылдаталы. Бир туугандар, эч убакытта үмүтсүз болбойлу. Бактысыздык ушундай: өзүнүн ыйык милдетинен кабарсыз калгандар, жаннаттан кабарсыз калгандар. Бул дүйнөдө жаннаттын акысын төлөөдөн кабарсыз калгандар ушундай бактысыз адамдар болот экен. Кудай Таала ар кандай жаман тагдырлардан сактасын дейбиз. Бирок тагдырлардын эң жаманы ушундай экен. Кыяматта бир күн эч ким мен баланча жыл жашаймын, мага паспорт берген, мага документ берген, 75ке чыгасың деп эч кимибиздин колубузда паспорт жок. 80ге чыгасың деген документ жок, бир туугандар. Ажал качан келет, билбейбиз. Жумадан кетип атып өлүп калабызбы? Кечинде барып өзүбүздүн колубуз менен чечкен кийимди эртең менен өзүбүздүн колубуз менен кийебизби, кийбейбизби? Алла Таалага маалым нерсе. Бир туугандар, оңой ойлонолу. Эң проблеманын чоңу, эң ушундай өкүнүүнүн чоңу ошондой экен. Кыяматка барып каласың, ажал ошол учурларда күнөөлөрүң толуп, тозоктун отун көргөн учурларда эй, Кудайым, мени кайра дүйнөгө кайтарчы, мен барып салих иштерди кылып келейин, сооптуу иштерди жашайын деп ушинтип өкүнүп калган. Бирок ал жерде Алла Таала: Алла Таала мен таштап койгон, мен кылбай койгон жакшы амалдарды кылып келейин, мени кайтар дегенде, жок, ал андай экинчи нерсе жок деп жооп берилген күн дейт. Кыяматта бул дүйнөдө переиздача деген нерсе бар, бир туугандар. Университетке күздө өтпөсөң, жазда өтөсүң, быйыл өтпөсөң, эмдиги жылы өтөсүң, быйыл үйлөнө албай калсаң, эмки жылы үйлөнөсүң, быйыл аялың жакпай калса, дагы бир башкасын аял аласың. Бул дүйнөдө переиздача деген түшүнүк бар. Ахиретте переиздача жок. Бир жолу барасың, болду, бир жолу гана натыйжа чыгат. Бир туугандар, Алла Таала артка кайтыр дегенде, артка кайтуу болбойт деген күн келет. Ошол күндөгү тагдырга биз Алла Таала кайра артка кайтыр деп ошол жерде кан ыйлап калбайлы. Курани Каримде: يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Ушу пендеси аттиңай ата канат, ушул дүнүйөм үчүн, ахирет үчүн бир нерсени кылып койбоптурмун деп адамдар кан ыйлап, кан жутуп калган учур дейт. Ошол жерде ушундай өкүнүп кала турган учур келет. Ал кимибиздики 60 жылдан кийин келет, кимибиздики 2 күндөн кийин келет, кимибизге бир жума кылды Алла Тааланын тагдырында. Бир туугандар, ошентип кала турган күнгө кабылбагыла дейт. Ал күнү Алла азаптаганда эч ким азаптай албайт, Алла Таала матап байлап койгондо эч ким байлай албайт дейт. Алланын азабына калтырбасын. Бул дүйнөгө азаптар эчтеке эмес. Кудайым тозоктун азабына калтырбасын. Алла Тааланын азаптай турган периштелеринин колуна Аллах Субханала Таала салып бербесин. Бул дүйнөдө жаралган сырыбызды билгенде, биз ошол учурларда бактылуу болобуз, ошол учурларда кутулабыз. Аалымдарыбыз айтат: ал жамаат линнабат, бул жансыз нерселер, таштар, топурактар эмне үчүн? Ал өсүмдүктөр үчүн Алла Таала жараткан. Ваннабат лил хайван, өсүмдүктөр, чөптөр, көчөдө өсүп турган нерселер кимдер? Булар айбандар үчүн жаралган. Ал хайван лил инсан, айбандар, уй, кой, төө кимдер үчүн жаралган? Ал инсанга кызмат кылыш үчүн жаралган. Вал инсан лиман, эми инсан баласы ким үчүн дейт? Лил вахиди дайян, ал ушундай кудурети күчтүү болгон Аллахка ибадат үчүн жаратканыбызды Аллах Субханала Таала унуттурбасын. Курани Каримде: ватубу илаллахи жамиан айюхал муминуна лааллакум туфлихун. О момундар, силер азаптан кутулуш үчүн жалпыңар менен тооба кылгыла, баардыгыңар тооба кылгыла дейт. Эмне үчүн жамиан, баардыгыңар тооба кылгыла деп атат? Бир туугандар, сенин 50 досуң бар, бирок 49унда телефон жок. Сенде телефон болсо, телефонуңдун пайдасы тиеби, тийбейт. Бир тууган, кимге аны менен телефон кылып сүйлөшөсүң, сенден башка кишиде телефон болбосо? Ошон үчүн сенде тооба, сенде Аллага болгон түшүнүк, Алланын жолуна болгон кайтуу сенин жүрөгүңдө бар экени, ал сага пайда бербейт. Адамдарга жеткир: балаң тооба кылсын, аялың тооба кылсын, досуң тооба кылсын, кошунаң тооба кылсын. Баарыңар тооба кылгыла дейт. Ошол учурда кутулат экенбиз. Жо, менин жашоом жакшы, мен Алланы билем, билбеген жүрө берсин деген түшүнүктөн чыгалы. Бири бирибизди ойготолу, бир туугандар. Келгиле, ушундай бактылуулук жолду, сен татып аткан бактылуулукту сенин бир тууганың да тапсын. Арыкта азыр алкаш болуп жаткан эртең келип намаз окусун. Сен кайдан билесиң, ал жаннатка барабы, сен жаннатка барасыңбы? Бул жаннатка баруунун жолу, кутулуунун жолу кайсы десе, кутулуунун жолу башкаларды куткарууга аракет кылуу, бул кутулуунун жолу. Биз башка көчөдөгү кишини коелу, аялыбыз намаз окуп атабы, балдарыбыз сүннөт менен жашап атабы, үйүбүздө Куран окулуп атабы, үйүбүздө диний шуур жашалып атабы, дагы бир жакшылап карап көрөлүчү. Аллах субханала таала бул дүйнөдө тооба кылгыла деп айттыбы, демек Алла Таала тообаны кабыл кылат. Жөн эле айта бербейт, ал биздей адам эмес. Адамдар айта беребиз, бир нерсени кылып кой дейбиз, өзүбүз кылбайбыз. Бирок ушундай күчкө ээге болгон, ааламдын кудайы болгон Алла Таала тооба кылгыла деп атабы, тообаны сөзсүз кабыл кылат. Дуа кылгыла деп атабы, дуаны кабыл кылат. Истигфар кылгыла деп атабы, Алла Таала кечирет. Буга толук ишенели, бир туугандарыбыз. Аалымдарыбыз ушундай дейт: силердин башчыларыңар, силердин жетекчилериңер, силердин араларыңарда жакшыларыңар барып жетекчи болуп калганда, силердин байларыңар жоомарт болуп калганда, силердин иштериңе, силердин кылып аткан ишиңер, үммөттүн иши ушу кеңешүү менен, бири бириңерден акыл суроо менен болуп калганда, жердин үстү жердин астынан силер үчүн жакшыраак дейт. Силердин башчыларыңар, жетекчилериңер араңардан жаман адамдар барып жетекчи болуп калганда, силердин байларыңар сараң болуп калганда, силердин ишиңер аялдарыңарга түшүп, аялдарыңардын көзүн карап, аялдарыңарды өзүңөргө кыбыла кылып алганда, жердин асты жердин үстүнөн силер үчүн жакшыраак деген. Бир туугандар, келиңиздер, Алла Таалага кайталы, дайыма истигфар кылалы, Алла субханала таала жаннат жалбаралы. Алла Таала күнү түнү бизди күтөт. Алла Таала мени күтүп атат деп Алланы көздөй чуркайлы. Кудайым баардыгыбыздын тообаларыбызды кабыл кылсын, эки дүйнөлүк бакыт берсин, сандарыбызды көбөйтүп, сапаттарыбызды жакшыртсын, жерге бизге тынччылык, аманчылык берсин. Алла Таала биз көтөрө албаган сыноолор менен сынабасын, Рамазандарга аман эсен жеткирсин. Кудайым баардыгыбызга бактылуулук берсин.